Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Ассалому алейкум, урматтуу биздин жамаат, жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Баарыңыздарга салам, туугандар. Оштун Кеңеш айылынан. Кеңеш айылындагы Каныбектин тайы Каракашка. Азыр ушул тайдын жанынан көрсөтөйүн, туугандар. Ушул тай сатууга чыгып атат. Жаңы келген тай экен. Анда, туугандар, ушул тайды көрөлү. Баарын сурайлы. Каныбек, ассалому алейкум. Ассалам. Кам кандай, жакшыбы? Каныбек. Өткөндө жаан жагандан бери көрүнбөйсүң, Каныбек. Жогом, тайларды жеткизип тастап деген эми секин жаңы тайларга өттүк. А, уже баягы жаңы күнү эки тай чыгардың эле жерде тайлар. Ооба. Бирөөсү Тажикстанга кетти. Тажикстанга кетти, э? Тажикстанга кетти. Бирөөсү өзүбүзгө Араванга калды. А. Чоң Тажикстанга кеттиби? Ооба, Данчак Тажикстанга кетти. Берки Араванга калыптыр да. Калды, өзүбүзгө калды. Карагашка каяктан келди? Карагашка Ноокаттан келди. Ноокаттан келген тай. Тай Россия бирок. А. Мүчөсү жакшы экен, Каныбек, э? Мына, достор, үстү жоон экен, караңыздар. Көкүрөк, буту, башы. Бунун жашы кандай? Толук жашын айтчы. Жазга кунан, ака. Жазга кунан болот. Кунан да. Кунан деп кое берем, а? Кана, бир тишин көрбөйлүбү? 2 жаш болду. Бул үйрөнө элек окшойт. Ооба. Миниле элек. Тиш буза элек бирок. А, болду. Ошондо кунан. Кунан. Уже кудай кааласа минип башташ керек экен, а? Мына, моюндарынын узундугу, тайдын субагайлыгын көрүңүздөр. Каныбек буну жөндүү баага коем деп турат азыр. Тик туяк. Тик туякпы, Каныбек? Тик туяк. Бул алдыңкы оң буту агы бар экен, а? Ооба. Алдыңкы оң бутунда. Буну мындай жаа жууп, косметика кылбапсың го. Иштеке кылбадым, ака, келген боюнча эле чыгат. Келген бойдон эле. А. Жештери жакшы экен. Жакшы. Жебичи жакшы. Мына тайдын. Так. Ака. А. Метрге өлчөбөйм, ака, келген адамдар көрө берсин өздөрү. Эми примерно айтып койбойсуңбу? Примерно бир 50дөн үстү го. 50нүн үстүбү? 55ке жакын. А, мына арт жагынан көрөлү бир, а. Жоош эле экен. Жоош эле. Корспу? Корс. Корс, а? Мына, туугандар. Кайра кайра видео кылып ташта, метрлеп ташта дегендер, ака, жанынан келип көрө берсин. Бирок көргөнгө жага турган экен, а? Көргөнгө жагат. Энчи бап. Жаш балага алып берип, уже миндирип үйрөтүш керек экен да. Ооба, тай жакшы, ака. Тай жакшы. Акырын бастырчы. Туяктары таптазабы? Буту колу таптаза. Бер, э. Мына, достор, эми баасын угабыз азыр. Мындай тайды энчи кылып калсаңыздар жакшы. Кайманатын эмне деп коюп койдуң? Кайманатын эми кашка эле койдум. Кара кашка эле, э? Мына, достор, баш сөөгү. Жүрөкчө кашкасы бар экен. Мурдун учунда дагы ушундай агы бар, достор. Баасын канча деп атасыз? Баасын 150 000 койдум. 150 000 сом, а? Кеми бар. Кем бар. Мына, достор, 150 000 сом ушул тайдын баасы бааланды. Анда сураңыздар, Каныбектин номери алдыга коюлуп атат, туугандар. Кимге жаккан болсо, сүйлөшө берсеңиздер болот анда. Мына, арт жагын бир көргөзүп коеюн. Бери бастыр эми. Соодага береке. Базарың берсин анда, кани. Рахмат, ака. Иштериңе ийгилик. Аман бол.